Азыр менин, мисалы үчүн, үч балам бар. Кызым турмушка чыгып, бул жакта эки балам тең жакшы окуп бүтүштү, экөө тең жакшы билимдери. Улуусу болсо Казакстанда иштейт. Мен ойлойт элем, ушул балдарым ушул жерде жумуш болуп, ушул жакта иштесе депчи. Кичинекейи деле мына чет мамлекетте иштейт, окуйт. Ошолор деген ушу Кыргызстанга келип, өз салымдарын кошуп, Кыргызстаныбыздын эмелерин көтөрүп, көйгөйлөрүн көтөрүп, ошолор да кошо чечишсе деп ойлойм да. Анан биз эмне дейбиз? Мына бүт эле балдарыбыз чет мамлекетте, мисалы үчүн, Россияда эле канча мигранттар жүрөт. Ошолор деле ушул жака келип, бала чакалары менен бирге отурушуп, балдарын сүйүп, ушул жерде отурса дейм да. Көп ата энелер, мисалы үчүн, балдары ата энесинин колунда айылда калды дагы, балдары, ата энеси болсо башка жакта жумуштап атат. Эми биздин мамлекетибизде ушул көйгөй аябай күчтүүрөөк да. Иш болсо, мындай жумуш берсе элдерге, ошону иштесе, жумуш, мисалы үчүн, бизде көп эле жумуш болгон да союз убакта. Азыр ошолорду кайрадан восстановить этип, кайра иштесек. Анан кийин бизде эмне көйгөй көбүнчө? Мына квартира жаштарга, мисалы үчүн, квартирасы жок, ошол үчүн да талаага чыгып кетишет, туурабы? Анан мен ойлойм, эми ушул мамлекетибиз өнүгүп өссө депчи. Жаштарыбыз каяка баратат? Жаштарыбыз Кыргызстанды алга алып чыгыш керек. Ошого жакшы тарбия беришибиз керек жаштарыбызга. Анан менин ичимдеги көйгөйүм бир чети ушул турмушта азыркы жаштарыбыздын арасында баш кошуудан ажырашкан көп болуп атат. Менин көйгөйүм ушул да. Эмне үчүн ажырашат, эмне үчүн балдар жетим калат, эмне үчүн бири бирин түшүнүшө албайт? Ушул мен энди эмени эле жаштарга койбоймун күнөөнү. Эми бири бирин түшүнгөн жаштар деле көп. Менин көйгөйүм ушул да: эмнеге ажырашат, неге баш кошуп алып, неге ажырашат? Жаштарыбыз ушу жеңил ойлуулукка барып атат да, жеңил ойлуулукка барып атат дейм да. Меня очень, честно, пугает вот эти брошенные дети, которые остаются. Ну, мы тоже являемся гастарбайтерами, может быть, чуть-чуть, которые лучше зарабатывают, чем те, которые мигранты в Россию едут. Но меня пугает отношение людей к своим детям. И вот эта вот сфера образования, сфера медицины, пандемия, наверное, всем показала, насколько она у нас слабая, да, там, и нуждается действительно в изменениях. Ну, признаться честно, как человек, который живет за рубежом, я понимаю, у нас хоть где ни капни, есть где улучшаться, я бы не сказала исправлять, но есть над чем работать. Вот. В сфере образования я имею в виду именно семейное образование, то есть отношение, неосознанное отношение родителей к своим детям, да, там заводят детей, оставляют на попечение там родителям, бабушкам, родственникам, сами уезжают зарабатывать там в Россию или в другие страны. Да, я понимаю, это вынуждает наша экономика, но нужно понимать, что эти дети через 10 лет вырастут и станут гражданами этого общества. И надо понимать, это просто дети, которые остались без внимания родителей. Это такое брошенное поколение, которые остались сами себе, вот на воспитании, на попечении. И единственное, на кого они могут надеяться, это на систему нашего образования, на своих там бабушек, дедушек, если у них есть эмоциональные или там физические силы что-то им давать. Өз ден соолугубузду чыңдоо боюнча маселелерди көптөн бери көтөрүп келип жатам. Себеби байкашым боюнча, тажрыйбам боюнча, 8 жылдан бери биз көбүнчө баягы ооруну дарылаганга эле убактыбызды жумшайт экенбиз. Баягы оорунун алдын алууга биз такыр деле баягы маани бербейт экенбиз. Буга себеп биздин баягы ден соолугубузга болгон мамилебиз. Башкача айтканда, биз ден соолугубузга кайдыгер мамиле жасайт экенбиз. Себеби баягы сырттан мындай бизге ден соолугубуз мындай бекер, мындай акысыз берилген сымал болуп, ошого биз баягы ден соолугубузду жанагы ооруп, бир жерибиз баягы же баягы, кандай десем, операция жасаш керек учурунда гана кайрылып калат экенбиз. Ошого мен ошол нерсени алдын алуу максатында азыр акыркы күндөн бери баягы маалымат берип жүрөм. Мисалы үчүн, коронавирус тууралуу. Алдын алуу максатында жана чоң хирургиялык операцияларга жеткирбөө үчүн эмне кылыш керек, ошолор тууралуу маалымат берип жүрөм. После рождения своего ребенка я столкнулась вот именно с большими проблемами, которые есть у нас в Кыргызстане. В первую очередь это медицина. Я, например, платила деньги с рождения, вот с момента роддома, и до сих пор плачу, да, за свой счет все время. Хотя я там плачу налоги и так далее, я ничего не получаю от государства. Это меня печалит. Почему я должна платить, если я взамен ничего не получаю? Во-первых, вот этот вопрос. И сейчас, например, мы уходим в частные клиники, да, если что-то идет, мы все за свой счет покупаем. Это обидно. Со стороны государства ничего нет. Во-вторых, дошкольное образование, садики. Я тоже с этим столкнулась. Я сперва стала в очередь в обычный госсадик. Я была 750-я какая-то. Я специально зарегистрировалась, чтобы посмотреть, как эта очередь двигается. Он супер медленно двигался. Я не знаю сейчас вообще, где я, как я. Мы просто уже в частный пошли. В частном тоже очень много вопросов возникает. В Бишкеке особенно. Это не совсем большие садики, такие вот в основном двухэтажные особняки. Вот, и все, мы платим, например, 10-12 тысяч в месяц. Представляете? Бишкекке келдим. Бишкекке келген убакыттан бери эле ушу швея менен алектенем, ушу тигем. Ушу Кудайга шүгүр, ушу мен үчүн бул кесип дагы жакшы болуп калды аябай. Балдарымдын кийимдерин деле өзүм тигип алам, анча мынча сатып бере бербейм. Анан ушу дагы мечтанияларым көп эле болчу. Билбейм, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дейт. Ушу көп нерселерге көбүнчө мен ушу бир арманым, ушу журналист болсом деп аябай кыялданчумун, ошонун ишке ашпаган болду. Анча мынча талантым бар эле, ыр жазчумун, аларым деле калып кетти. Азыр ушул тиргилик менен эле алектенип келатам. Азыр бизде ушу балдар менен эле, балдарды окутсак, келечекте бир жакшы нерселерге жеткирсек, ийгиликтерге деп ойлойбуз. А на сегодняшний день пойдешь, там какое-то там, ну, простое сложить, они уже сидят и на калькуляторе работают там. Чуть какой-нибудь непонятная там тема, они сразу в интернет. И в интернете там же все написано. И переписывают. Я сейчас вот в интернет-клубах хожу, там все студенты там стоят, вот эти рефераты пишут, а за них там уже там готовые там темы, там распечатают, распечатают. Понимаете? И вот это вот, смотришь, это не образование. С человека, вот, с ребенком нужно мы работать, должны быть работать. Поэтому мы должны квалифицированных, высококвалифицированных учителей готовить. Учителей. Сейчас учителя, они несерьезно относятся к своим обязанностям. Раньше у нас какие учителя? Дополнительные, продленка там. А почему они так? А потому что у них была достаточная зарплата. У них было время, чтобы работать. А на сегодняшний день эти же учителя и преподаватели, мужчины, где-то там еще ходят, там подрабатывают, убегают, там, спешат, что-то там заработать. Нет времени. И поэтому самое главное вот здесь, вот, чтобы образование дать вот нашим детям, это так нужно, чтобы мы подготовили. Вот наши вот эти институты, готовящие учителей, должны быть на высоком уровне. И вот это обязательно. И отбор должен быть не просто так, как сейчас. Просто за деньги поступают, понимаете, заочно учатся. Но это не образование. У нас, я удивляюсь, я сам врач по профессии. У нас в мединституте как онлайн там какие-то экзамены принимают. Что, онлайн на удаленке будут и оперировать, что ли, они так? Это же страшно же. Какие сейчас студенты там? И вот поэтому это серьезная, честное слово, это проблема, самое главное. И Образование мы должны все-таки на ту почву, на хорошую, здоровую, благородную почву давать зерно образования. Наши школы, они больше нацелены на развитие академических навыков, то есть как писать тест, как правильно отвечать и так далее, и так далее. То есть нас обучают получать дипломы, сертификаты и так далее, и так далее. То есть не быть инноватором, а быть, как все делают, потому что так делали раньше. И что нам нужно, это нужно развивать действительно их мягкие навыки. Тогда, когда человек будет учиться коммуникации. Почему это важно? Потому что вот прошлый год показал, что у нас будут возникать различные проблемы земного масштаба, да, мирового масштаба, и которым вот на обычные умы не смогут найти решение. Нам нужно больше креативных людей, нам нужно действительно бунтари нужны, которые не будут бояться менять этот мир, потому что все остальные боятся. Все остальные боятся, но нам нужен тот, кто нестандартно мыслит и может найти решение реально глобальным проблемам, которые, возможно, наступят уже в скором будущем. Кайра башынан жаңы жашоо баштоодон, жаңы кадам таштоодон адамдар коркот. Ошондуктан өзүнүн түзгөн жашоосуна токтолгонго оңураактай сезилет да. Бирок эгерде биз мындай нерселерди токтотобуз десек, анда биз ошол кыздарга, уулдарга жакшы тарбия беришибиз керек. Бирок эмне сөздүн айтабыз десек, кандай ой ошо балдарга үйрөтөбүз десек, алдын ала биз келечекти ойлоп туруп анан сүйлөшүбүз керек. Болбосо ушундай эрке талтаң, ары жок, алы жок эрлер, өзүнө ишенбеген алсыз аялдар ошого макул болуп жашаган ушундай коомчулук түптөлө берет. Ооба, арасында жулунган, умтулган адамдар бар. Андайды биз кабыл ала албайбыз. Себеби ошол жалпы коомчулуктун жашоосун бузуп койгондой болуп эле анча мынча умтулгандарды басып кыздарды да, балдарды да. Анан ушунча окуяларды көрүп, угуп жүрүп таң калыштуу эле. Ошон үчүн кээде жан жаныбар айбандарды эле сыйлагым келет да, чынында. Анан андай кыздардын да жашоосунда жаман жакшы нерсе болот да. Анан душмандын деле кереги жок, жакындары жаман жакшы иш кылган болот. Анан кыздарга дайыма айтып келем: өзүңөр барбы, баары таштап кетсе да өзүңөр таштабагыла. Эгерде өзүбүздү таштап койсок, кайсы бир окуяга алсыз болуп, анда иштин бүткөнү. А эгерде биз күчтүү болсок, биз дайыма жаңы жолдорду сала алабыз. Биз күтпөшүбүз керек. Туугандарым мага андай мамиле кылышы керек, жакындарым мындай мамиле кылышы керек. Шарттын баары түзүлүп калганда анан мен шартка карап кыймылдайм деп коркпошубуз керек. Ошон үчүн кыздарды дайыма айтып келем: күчтөнгүлө, күчтүү болгула деп. Силер кыздар күчтүү болсо, жанында, чөйрөсүндө куюн болуп атса дагы эч нерсеге моюн сунбайт. Я думаю, некая свобода тоже. И этой свободой мы иногда и злоупотребляем, и чрезмерно как бы выходим за рамки. Но вот это то, что у нас есть свобода, свобода воли изъявления, желание какое-то сделать самому что-то. Ну вот какая-то свобода. Я чувствую здесь себя очень свободным, без ограничений. И я чувствую, что есть какая-то моральная граница, через которую нельзя переступать. Иначе как бы эта свобода уже на других очень сильно плохо отразится. Есть какая-то рамка, и в этой рамке, если придерживаться, то эта свобода очень такая перспективная будет. Менин атым Амантур. Мен азыр 30дамын. Кыргызстанды ушу мен сыяктуу бир менин курагымдагы бир адам элестетем. Биз дагы эми келечекке үмүт чоң. Биз дагы төрөлдүк, чоңойдук, бирөөнүн карамагында болдук, ата энебиздин. Андан кийин өз алдыбызча талаалап, нары басып, бери басып, жаңылдык, түз бастык. Мен Кыргызстанды, ушу менин курагымда Кыргызстан. Мен Кыргызстанды, кыргызстандык экениме, кыргыз экениме сыймыктанам. Үмүтүм чоң. Биз дагы акылыбыз эми толуп, каталарыбызды сезип келаткан сыяктуу эле Кыргызстандагы ушу саясий жактан, башка жагынан акырын барып түздөлөт деген үмүттөмүн.